коронавируска жол жок казакстан кооптуу инфекциянын таралышына каршы кандай чараларды кабыл алууда ковид он тогуз экономикалык мамилелерге таасир этпейт өзбекстан казакстан менен ортодогу чек араны жаппай турганын маалымдады абай жазган мыйзам кандай ал эмнени жөнгө салат абай түзгөн концепциянын документин казак укук таануучулары изилдеп көрдү Қазақ тв телеканалының долбоорлору тумар сайлығының шорт барағына керді. улуттук телевизиондық сайлықтың бұйылқы жаңычылдыктары туралы биздин материалда коронавируска жол жок казакстандын тиешелүү кызматтары чек арадагы кырдаалга тыкыр көз салууда кытай менен чектешкен алматы облусунда коронавирусту алдын алуу үчүн миңден ашык борбор даярдалды азырынча анда бир да бейтап жок анткени жыл башынан бери кытайдан келген үч миңден ашык адамдан жугуштуу илдет аныкталган эмес чек арадан өткөндөрдүн бардыгы текшерилип дарыгерлердин эки жумалык көзөмөлүндө турат региондогу хоргос борборунан башка алты бажы бекетинде туристтердин келишине тыюу салынган жүк ташуучу транспорт менен товар ташуучу поезддерге гана чектөө жок айдоочулар кылдат көзөмөлдөн өтүп транспорттары зыянсыздандырылат центр экспертиза бар жана эпизод отрядтың дезинфекторлар талдоочулук борбору бар анда транспортту текшерип дезинфекциялайт керек болсо кабинаны да текшерет дөңгөлөгү отуз кырк сантиметр раствордон өтөт андан кийин санитардык карантиндик пункттун адиси адамдын ден соолугун текшерип дене табынын өлчөмүн ченейт эгерде дене табы көтөрүлбөсө анда ал бажы көзөмөлүнөн өтөт транспорт каражаттарынын айдоочулары дайыма көзөмөлдө болот жүргүзүүчүлөрү сол жердеги жергиликтүү медициналык уюмдарда бакылоодо болот өлкө аймактарындагы бардык темир жол бекеттери менен чек арадагы өткөрүү пункттары көзөмөлдө эл аралык авиакаттамдар менен келген жарандарга күчөтүлгөн санитардык карантиндик көзөмөл жүргүзүлөт адистер жарандарды тазалық эрежелерин бекем сактоого чакырууда эң бірінші алдын алуу чараларының бірі ол эң биринчи алдын алуу чараларынын бири колду жана бетти күндө самын менен тазалап жуу спирттик антисептиктерди колдонуу адамдар көп чогулган жерлерден оолак болуу оорулуу адамдар менен катнашта болбоо эгерде суук тийип ооруган абал болсо анда медициналык жардамды чакыруу зарыл онда жаңагы медициналык жедел жардамды шакыруу айта кетсек коронавируска байланыштуу кызыктырган маалыматтарды он төрт нөл алты колл борборуна чалып билүүгө болот коронавирус пайда болгон кытайдын өзүндө илдет жуктургандардын 76 ашыгы оорудан айыкты азыркы учурда болжол менен 16 алты миң Бұл ооруканада бул тууралуу кытай эл республикасынын саламаттык сактоо маселелери боюнча мамлекеттик комитети билдирди акыркы маалыматтарга ылайык континенталдык кытайдын өзүндө ковид он тогузга чалдыккандардын сексен миңден ашык учуру катталган анын 61 бир миңден көбү эмделип оорудан айыгып үйлөрүнө жиберилген өлкө ичинде коронавирустан каза болгондордун көрсөткүчү үч пайыз болсо илдет очогу сексен беш пайызды түзөт жергиликтүү адистер эпидемиологиялык абалдын жакшырганын белгилешүүдө соңку бир сутка ичинде кытай эл республикасында вирусту жуктуруунун жыйырма төрт учуру аныкталган коронавирус чек ара аймагындагы кызматташууга тоскоол болбойт казакстан менен орусиянын челябинск облусу ортосундагы товар алмашуу былтыр эки миллиард акш долларынан ашкан серепчилердин айтымында акыркы үч жылда коңшу өлкөлөрдүн чек ара аймактары менен соода жүргүзүүдө туруктуу өсүшү орун алууда мисалы челябинск облусунун товар жүгүртүүсүнүн үчтөн бир бөлүгү казакстанга туура келет анын негизги бөлүгү тоо кен өндүрүшү ата мекендик айыл чарба товарлары эки өлкө ортосундагы алып сатуу быйыл да көбөйөөрүн орусиялык серепчилер белгилешет здесь очень много будет зависеть от албетте мұның бары макроэкономикалық кырдаалга жараша болады. Қытай бағыты азыр жарым жартылай жауық. Бұл өз метал металл төмінді үшін алып келиши мүмкін. Бұл маселелер қолдықтарды жаратпаса товар алмашуу бере дегенде бұлтырқы деңгээлде қалат деген үмітті өз. коронавируска байланыштуу казакстан менен өзбекстандын чек арасы жабылбайт бул тууралуу коңшу өлкөнүн саламаттык сактоо министри маалымдады буга чейин чек арага жакын жердеги калктуу конуштарда жашаган калк арасында дүйнөдө өрчүп жаткан эпидемияга байланыштуу эки өлкөгө өтүү мүмкүн болбой тургандыгы жөнүндө чочулоо тараган бүгүнкү күндө өзбекстанда коронавирус каттала элек алишер шадманов республика казакстан менен илдетке каршы биргелешип күрөшүүгө даяр экенин билдирди у нас есть штаб Ә, который мониторирует и анализирует бизде бардык мамлекеттерде өзгөчө чек арага чектеш өлкөлөрдөгү эпидемиологиялык абалды күнү түнү көзөмөлдөө боюнча штаб бар бүгүнкү күндө казакстанда коронавирус катталган эмес ошондуктан биз коңшу өлкө менен чек араны жабууну мерчемдебей элебиз никаких планов по закрытию границ с казахстаном у нас нет бишкектик кол өнөрчү булгаарыдан уникалдуу буюмдарды жасап чыгарууда гүлнара азизованын колундагы чакан чеберканада теринин ар түрдүү жана өзгөчө формалары иштетилет мисалы бул камчы башка буюмдардан кымбат бааланат жашоосунун бир бөлүгүнө айланган кол өнөрчүлүк муундан муунга өтүп келет кыргыз кол өнөрчүлөрүнүн мүмкүнчүлүгүнүн маанилүү эрежеси улуттук колорит менен салттуу буюмдарды жасап чыгаруу болуп саналат атам копоев асис кыргызстанга убагында белгилүү зергер чоң уста болгон темир уста болгон жыгач менен да иштеген кайыш менен да иштеген анын колунан келбеген иш жок бүт баардыгын жасаган адам болгон да жыгаччылык кайышчылык зергерчилик темирчилик менен баардыгын иштеген улуттук өзгөчөлүктү чагылдырган колго жасалган буюмдар учурда чоң суроо талапка ээ көптөгөн туристтер жеке белектерге тапшырык берүү үчүн чеберге атайын алыстан келет казакстан жеңил жана тамак аш өнөр жайынын өнүгүшүнө дем берүү боюнча чараларды колго алат ал үчүн аталган тармактарга каржы салган инвесторлорго бир катар жеңилдиктер каралат улуттук экономика министрлиги колдонуудагы мыйзамга сунуштаган өзгөртүүлөргө ылайык кирешелери эки жарым миллиард теңгеден ашкан инвесторлорду жер жана киреше салыгынан он жылга ал эми мүлк салыгынан сексен жылга бошотуу керек учурдагы мыйзам боюнча мындай жеңилдик кирешеси беш миллиард теңгеден ашкан инвесторлорго берилет по легкой пищевой промышленности снижение жеңил жана тамак аш өнөр жайынын инвестициялык долбоорлорду тартуу үчүн инвестициялардын чектик өлчөмүн эки миллион айлык эсептик көрсөткүчтөн бир миллион айлык көрсөткүчкө чейин төмөндөтүү сунушталган башкача айтканда келишим шартка отуруу үчүн беш миллиард теңге каржы салуу кажет эмес аталган чаралар инвесторлорду көбүрөөк тартууга мүмкүндүк берет азыртан эле кызыктар болгон компаниялар бар бул норма ошол себептен түзүлгөн было проработана эта норма казакстанда оралман термини кандас деп өзгөртүлөт мажилисте дал ушундай норма каралган көчү конуу жараяндарын жакшыртуу маселеси боюнча мыйзам долбоору талкууланды айта кетсек жакында мамлекет башчысы касым жомарт токаев тарыхый мекенинен кайткан этникалык казактарга байланыштуу оралман термининен баш тартып анын ордуна кандас сөзүн пайдаланууну тапшырган ошондой эле документте оралман макамын узартуу тууралуу мөөнөттүк чектөөнү алып таштап жарандыкты берүүгө байланыштуу чечим кабыл алууну кыскартуу көздөлүүдө абай өлкөнүн саясий укуктук өнүгүшүнө салым кошкон ага далил кара мола эрежеси документ бир миң сегиз жүз сексен бешинчи жылдын бугайында ошол кездеги семей губерниясында кабыл алынган эреженин концепциясын абай өзү түзгөн дешет окумуштуулар казак тилиндеги нускасы жетимиш үч беренеден турат анда уурулук салгылаш жер талаш амалкөйлүк мураскерликке байланыштуу маселелерди чечүү өкүм чыгаруу жана сот жүргүзүү тартибинин өзгөчөлүктөрү каралган ошондой эле падыша өкмөтүнүн сот бийлиги менен да окшош дутана ол жердегі нормалар Қазақтың ал жердегі нормалар казактын үрп адаттары менен бирге орусия империясының нормалары менен бирге бириктирилип түзілген. эң башқа айта тұрған маселе авайдың киргизген мәселесі, ал адилеттүүлүк маселеси мәселесі. ал жанагы айткан тепе теңдик маселеси бир миң сегиз жүз сексен бешинчи жылы кабыл документ бүгүнкү сырттай иш жүргүзүү институту азыр сырттан иш жүргүзүү институту бар мисалы жоопкер тийиштүү түрдө билдирүү алганына карабастан сотко келбей койсо анда биз сырттан өндүрүш аркылуу чечим чыгарууга укугубуз бар бул карамала эрежеси беренелеринде сырттан өндүрүшкө алуу каралган карамола эрежеси биринчи жолу бир миң сегиз жүз сексен алтынчы жылы казань университетинин китепканасында араб ариби менен басылып чыккан габит мусрепов өмүрүнүн акыркы жылдарында анын бир даанасын казахстандын борбордук мамлекеттик архивине тапшырган орто кылымдагы чыгыш базары чеберлер көчөсү көчмөндөр айылы хан ордосу көчмөндөр ашканасы жана жоокерлер айылы нооруз майрамына карата кожо ахмет ясави күмбөзүнүн жанына этно айыл салынды мында орто кылымдан баштап көчмөндөр доору казак хандыгы менен он тогузунчу кылымга чейинки казак элинин жашоо салты менен турмуш тиричилиги толук чагылдырылган мисалы чеберлер айылында темир менен иштеген усталар дарактан буюм жасап тери ийлеп килем токуган ишмерлер отурат ал эми көчмөндөр ашканасында унутулуп бара жаткан тамак аштын түрлөрү кайра жаңыртылып элге сунушталат квартал средневековый а... мында көчмөндөр колдонгон тамактын түрлөрү менен таанышууга болот алар кандай тамак жешкен эмне ичишкен буга чейин унутулуп калган сексенден ашык тамак аш түрү коюлат бир сөз менен айтканда көчмөндөр ашканасынын сыры менен бөлүшөбүз ошондуктан баардык қазақстандықтарды нооруз майрамын туркестанда тосуп алууга чакырабыз уникалдуу долбоор нооруз майрамына катышкан меймандар жана чет элдик саякатчылар үчүн тарыхы терең казак маданияты менен жакындан таанышууга мүмкүнчүлүк берет жыл сайын келген, бірақ ә, біз жайлы. жыл жа, сайын жа, бұл жерге боз үйлер тігілет, өзүнчө эле этно айыл пайда болот Біз форматын деген біз этно айылда атайын актерлор болот алар біздің тарихымыз менен маданиятыбызды таныстырады. Бұл жерде 14 төртүнчү он бешинчи он тогузунчу кылымда жүргөндөй келген қонақтарға, тургундарга ошол замандағы замандагы көрсету арқылы туристерді тарту болып саналады. Сегі уақытты көрсету арқылы туристерді тарту. меймандар байыркы кылымдагы топурактан тургузулган үйлөрдү аралап дарактан кураштырылган курчоолор менен мунараларды өз көзү менен көрө алышат курулуш объекттери тарыхый талаптар боюнча жүргүзүлүп жатат өткөн миң жылдыктан кабар берген казак айылы жалган курандын он бешинде ачылат деп мерчемделүүдө түстөрдү айкалыштыруу кездеме тандоо оюуларды туура колдонуу гүлмира уалихан жаш чеберлерге курак төшөк жаздык тигүүнү үйрөтүп атайын курстарды уюштурууда мисалы бир курак төшөктү тигүүгө он күн кетет гүлмиранын кезектеги бир эмгеги аяктоо алдында турат жакында тапшырык берүүчүгө жеткириле турган жаңы төшөк үйдүн көркүн ачып ээсин кубандырат мынаның түстөрү ашык жылы түстөрү Ө, көп клиенттер заказ берген кезде олар сұрайды мунун түстөрү ачык жеңил кардарлар акыркы уақытта оймо чиймелеринин жасалгасы оңой жана түстөрү жеңил буюмдарга тез тез тапшырык бере баштадыдейді ою болса кішкене мына бұрыштары домалак болып келсін дейді гүлмира онлайн сабактарды да өткөрөт өлкөнүн булуң бурчунан миңдеген чебер курак төшөк тигүү техникасын өздөштүргөн я вот в этот список попала не поверила я своим глазам пришла в ее студию бул тизмеге киргениме өзім дағы албай тұрам. Студияға келіп, екі жума сава қалдым. Бұға чейін барын көзменен менен көрүп маани берген эмес элем эми каалаган көлөмдөгү төшөктү тигүү үчүн эсептөөлөр керек екенін біліп қалдым и вот теперь я знаю как вот чтобы получить желаемый размер тоже нужны расчеты потом я захотела еще продолжающий курс закончить потому что мне это... сабак алууну улантам деп чештим. Кошымча билим алу керек деп ойлойм кол өнөрчүлүктүн бул майда чүйдөсүнө чейин үйрініп, сырларын білгім келді. аны гульмирадан үйрөнөм ал жақшы устат барын жақшы түшүндүрөт мен сияқты тигүү өнерін үйрөнүп жүрген қыздар көп очень таких же как я девочек которые продолжают шьют. Гүлмираның буюмдары чет өлкөліктер арасында да белгілі. улуттук стилдеги жаздық төшөктөр баштыктар орусияны кошпогондо акш кытай корея араб өлкөлөрүндө чоң суроо талапка тумар улуттук телевизиондук сыйлыгынын шорт барагы быйыл сынактан бир эки күн мурун жарыяланды уюштуруучулар сынактын тарыхында биринчи жолу алдын ала жарыялоону туура көргөнүн айтты быйылкы жылы сынакта он номинация боюнча мыктылар аныкталат анын тогузунда хабар агенттиги багын сынайт казак тв каналы мыкты телевизиондук сериал мыкты даректүү тасма жана мыкты режиссерлук иш сыяктуу номинацияларда жарышка түшөт тумар эки миң жыйырманын дагы бир өзгөчөлүгү калыстар тобунун курамында быйыл нью йорк фильм академиясынын окутуу тефи сыйлыгынын ээси тележурналист евгения власова бар ал долбоордун тарыхында алгачкы жолу сырттан чакырылган калыс болуп жатат